президенттин чечими менен кыргызстанда улуу ата мекендик согуштун ар бир ардагерине жүз миң сомдон бир жолку материалдык жардам көрсөтүлөт тиешелүү тескемеге президент садыр жапаров кол койду бул чечимге бир миң тогуз жүз кырк биринчи кырк бешинчи жылдардагы улуу ата мекендик согушта фашизмди жеңген жеңиштин дүйнөлүк тарыхый маанисин ошондой эле жыл сайын белгиленүүчү жеңиштин жетимиш сегиз жылдыгын эске алуу менен кол коюлган ушул жылдын биринчи апрелине карата өлкөдө улуу ата мекендик согуштун алтымыш сегиз ардагери жашайт алардын ичинен он экиси улуу ата мекендик согуштун майыптары отуз беши улуу ата мекендик согуштун катышуучулары тогузу экинчи дүйнөлүк согуштун мезгилинде фашисттер жана алардын союздаштары тарабынан түзүлгөн концлагерлердин геттолордун жана башка жайларда мажбурлап кармалган жашы жете элек туткундары болгон адамдардын ичинен он экиси 1941 жылдың 8 сентябрынан 1944 жылдың 27-ші январына чейін блокада ұшырында Ленинград шарының ішқаналарында, мекемелерінде жана ұйымдарында іштеген жана Ленинградты құрғу одағы үшін медалі менен. Ұшынды өйлі блокадалық Ленинградтың жашу ұшысу белгісі менен сыйланған адамдар. Жоғырдағарда керлердің ар біріне 100 мін сомдон пир материалдық жардам көрсетілі эскерте кетсек улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине жеңилдиктердин ордуна ай сайын жети миң сомдон акчалай компенсациялар жана президенттин өмүр бою берилүүчү стипендиясы айына он миң сомдон төлөнүп келет